Россиядағы белгілуі Мариинск театрының 4-ші сахнасының башқы балет артисті. Театр тілімінен айтқанда премьер балеті Қырғызстанды немгек сіңірген артисті Қанат Надырбек «Жизель» спектакліндегі граф Альберттің ролін атқаруда. Анын жаңы жылдағы алғашқы іш сапары Қырғызстандан башталды. Карьерасын өніктіру үшін мекенінен 18 жашында кетіп қалған артист емі еларалық денгейлде танылып, өз өлкөсіне гастрольменен келіп отырады. Мәқті білесің, айлық айой аз. Театрдың системасы, министерстің системасы айой азыр башаламан болады. Бір артист аны көріп, ойлады, мен азыр 18 жаштамын, 5 жыл іштейді, 10 жыл іштегенден ұшындай ойынша система қалы өрісті, мәқтан, ни на квартиру, ни на машину, ни статус себе не сделуй дәлі, өнчесін барлы кетіп қалышады. Тяқты аны көріп мен өлкөні көріп келем, ақша тауып келем де, бүт бар ошо мақсатынан ле кетіп отшады. Менікі дәл ұшында олғым болшыды. Контракт поступилы Россиядан. Приглашаем, ұшындай жұмышқа сразына ведущий солиста деп. Приходит контракт, уже полностью расписаны. Жилье, зарплата, гонорар. Алны көргөндөн кийин, мякты салыштыргандан кийин, любой эле киши кетип калат. Ойлот, сен даже директорга кирип туруп айтасың. Мага момундай контракт келген, алмаз даже директор айткан болчу. Карап туруп, даже менин айлыгым мынчалык эмес. Алмаз даже министр культуранын айлыгы мынчалык эмес. Деп айтып аткандан кийин анан сен 18 жашыңда ушунчалык контракт келип отсаң кетет да, любой эле киши кетет да. Она не открывается. Она вот тут. Тогда я хочу Қанат Россияның алдыңқы театрында іштеп жүріп, спектакльдердің бірінде Корея ұлттық театрының директорының көзіне орнады. Көп өтпей, Сеулдағы Корея ұлттық театрының сұнышын қабыл алады. Ал жерде бір жыл іштегенден кейін Қырғызстанға қайтып келеді. Бірок Мариинск театрының 4-ші сахнасы ашылғанына байланыштуу ал жерге шақырылады. Ошентип, Қанат Надырбек Мариинск театрын бағынтқан Болот Менжилкиевтен кейінки екінші қырғызстандық маданият өкілі болып қалды. Аны мен даже ойлогон эмесмин. Ал даже оюм жок болчу, анда мен кете бир 25 жаштарда болчум. Анда мен кубаны эле бийлеп жүрөрчүмүн да. А мындай уже там историю или не изучал, там, кто что в Мариинском театре танцевал. Когда-то мне задали вопрос, что вот эмне эле Мариинский театрда статус премьерди алган силер эле болот асыңар балетте деп. А операда Булат Менжилкиев болуп тур. Ошондон кийин эле мен уже акцент берип баштадым да, кой. Если мага ушундай статусту илип атса, мени Булат Менжилкиев менен бирге салыштырып атса, кой уят кылбайын Кыргызстандын элин, Кыргызстандын балетин деп, өзүмдү алып жүргөнүм, өзүмдүн билегени, каждый спектакльге мен уже относился уже не 100%, как раньше было, уже на 200% билеп баштадым, уже ответственность башка болуп калды. Каждый иголканы текшерип, каждый костюмум мяк, кичине жип чыгып калса, жиптерди кесип, балеткам кичине-кичине кир болуп калса, аны сразу жууп, тазалап уже кой мен элдин баары карап атат деп уже өзүңдү кармап калат экенсиң да. 32 жаштагы Канат Надырбек өзүнүн театрдагы карьерасында классикалык багыттан заманбап багытка чейинки бардык деңгээлдеги бийлерди аткарды. Канат балет дүйнөсүнө 9 жашында аралашкан. Анын бул өнөргө шыктуу экенин тайекеси, белгилүү балет артисти Чолпонбек Базарбаев биринчи байкаган. Биз конок барганбыз. Байкемдин үйүнө Чолпонбек Базарбаев, Народный артист Советского Союза, ошонун үйүнө конок барганда отуруп калганда сүйлөшүп, балаңарды кайыкка бердиңер деп сураганда, атам айткан болчу, ошо мектеп таппай жүрөбүз дегенде мени карап туруп, шпагатка отурган билесиң деп. Ал убакта мен аябай Джеки Чанды, Ван Дамды көрүп, сымыктангычыма менде каратега барчым, шпагаттардын баарын билчим. Отурганда эле ошондой эле сразу айткан болчу. Бүттү балетке барасың деп. Анда мен балет деген нерсени вообще билчү эмесмин да. 9 жашымда бул. Балетке бардык, сразу алды мени. Ошо берден окуп калдым. Башында кыйналдым, аябай кыйналдым, түшүнчү эмесмин. Эмне кылып атканым, бул максатым кайсыл, бул эмне, кийин эмне болуп кетет деп. А балетти түшүнүп баштаганым кете бир 13 жашымда уже кичине-кичине түшүнүп баштадым балеттин максатын, балеттин искусствону уже билип-билип, андан кийин уже курстарда уже полностью фанатеть от полунда.
Хорошо, хорошо. Я? Это ты убил? Да вот тогда я начинаю злиться. Хорошо. Не жди акцента, имей сюда. Канат Надырбек эл аралык театрлар менен иштешип, 50-ге жакын мамлекетти кыдырды. Эми ал Кыргызстандагы балет тармагын өнүктүрүп, анын жакшырышына салым кошкусу келет. Ал театр ишмерлеринин театрды таштап, өлкөдөн чыгып кетүүгө мажбур болгон көрүнүш токтосо дейт. Мен аябай Кыргызстанга келим келип иштейт. Мен жөндөн-жөн мыяка жыл сайын 2-3 жол келбейм да. Мыякта мен биринчи туугандарым бар. Мул мен өзүн өскөн жерим. Өзүмдүн мыякта кишилерим, өзүмдүн театрым, өзүмдүн мектебим. Ошолон баарына келип, кайда жүрсөм дагы менин оюм Кыргызстан. А бирок келген сайын мен аябай кайгырып кетем. Аябай кайгырып кетем келген сайын. Мен мыякка эсептеген боюнча 4-жүнчү жолу келип атам да, мындай как официально представлять этим, мыякка калып атам, иштеп атам деп 4-жүнчү жолу келип атам. 4-жүнчү жолу мен тарынып кетип атам, аябай тарынып кетем да. Мыяктын системасын мактан эч ким поддержка кылбайт. Же кылайын деп иштеп баштасаң, көнчөсүн бар начинает палки колеса пихает. Анан башталат да, жумуштарың болбой кетет. Ошосун система үчүн эле 4-жүнчү жолу тарынып кетип атам да. Любой сотрудник должен выезжать на стажировку. Чыгып келиш керек, көрүп келиш керек. Кайсы театрлар кандай иштейт экен, кандай максаты менен, кандай направление менен иштеп баштады да. Көнчө театр каждый год өзүнүн системасын алмаштырып турушат да, жаңы адаптация болуп турат. Азыр көнчөсү уже электронный формат коюп баштады. Мурдакындай уже там по улицам ходить, там фраера там раздавать, чтобы там зрители пришли на спектакль. Нет, уже өсүп атат, театр өсүп атат, система өсүп атат, элдер өсүп атат. Ошого уже балет дагы адаптация болуш керек да. Дейт, илгерки эле советский учурда ала бербеш керек. Адаптация болуш керек. Театрды өзгөртүүнү каалаган Канат Надырбек Кыргызстандын опера жана балет театры менен байланышын үзбөй, жылына бир канча жолу ар кандай долбоорлор менен келип, чет элдик артисттерди чакырып турат. Бул жолку сапарында ал Россиянын эмгек сиңирген артисти Ксения Овчинникованы «Жизель» спектакль үчүн чакырды. Мне очень хочется, и я рада тому, что я могу поделиться с... Мен мага тааныш, өзүм тааныган жердеги көрүүчүлөргө гана эмес, алыстагы күйөрмандарга да өз өнөрүмдү көрсөтүп жатканыма кубанып турам. Кыргызстанга биринчи жолу келишим. Канаттын мени чакырганына абдан сүйүндүм. Бул мен үчүн кызыктуу тажрыйба. Канат пригласил меня сюда. Я впервые здесь, в Кыргызстане. Мы с Канатом сегодня тоже впервые только встретились сразу же на сцене. Канат менен да биринчи ирет жүзмө-жүз көрүшүп, дароо эле сахнага чыктык. Түшүнүктүү, мыкты, өнүктөш экен. Эки солисттин бири-бири менен тил табыша алышы абдан маанилүү. Артист катары да мыкты экен. Анын буга чейинки бийлерин бир аз көргөнгө жетиштим. Ал чыныгы элдин сүймөнчүгү экен. Эгер мен көрүүчү болсом, сөзсүз анын күйөрманы болмокмун. Я была бы точно его поклонница, если бы я была зрителем. На месте стоишь, да, и нам уже сразу не поворачиваем. Если мы очередь идем, Канат Надырбек алдыда дагы мекенине байма-бай келип, спектакльдерди коюп, чет элдик театрлар менен өлкө театрынын ортосундагы байланышты чыңдап, театрдын кийинки мууну үчүн ыңгайлуу шарт түзүүгө аракет жумшасам дейт. Мен азыркы мыяка келип, бат-баттан билип аткан максатым биздин зрителдерди, биздин правительствону чакырууга, что искусствону, биздин театрды унутпаш үчүн, биздин правительствого эң биринчи кайрылышым. Биздин театрыбыз аябай сонун театр. Мындай театрлар көнчө өлкөлөрдө жок. Ошон үчүн биздин кетип калган кыйын-кыйын артисттерибизди мыякка алып келип, мыякка чакырып, кичине финансовый, материальный помощь кылып, ошолорду кылса аябай жакшы болот эле. Биздин театрыбыз 30 жылдан бери гастролго чыга элек. Ошо азыркы мечтам биздин театрларды, биздин артисттерди
өлкөгө чыгарып башка театрларды, эң чоң-чоң театрларды, биздин кыргызский балеттерди, Чолпон деген балетти, Материнский поле деген балеттерди башка өлкөлөргө көрсөтүп келсек абдан жакшы болмок эле. Ошого биздин мамлекетибиз жардамчылык берсе, эң кубанычтуу, эң максатым ошол. Thank you.